Равшан Жээнбеков бийликтен Өзбекстанга берилген 4 пансионат боюнча документтерди ачыктоону талап кылды. Генпроватчылар кайрадан ачыкачылык жарыялашты. Блогер журналисттерди сындаган министрдин орун басары. Берүүдө ушул жана башкалар болот, саламатсызбы? УКМК кызматкерине 125 000 сом өлчөмүндө пара берип жаткан жерине Кочкор районунун Сарыбулак айыл аймагынын башчысы жана Кочкор районунун Карасуу айыл аймагынын башчысынын орун басары кармалды. Коопсуздук комитетинен билдиришкендей, бул акчаны УКМКнын кызматкерине кылмыш ишин жабуу үчүн беришкен. Тергөөнүн версиясы боюнча Карасуу айыл аймагынын аймагынан жеке турак жай куруу үчүн жер тилкелерин мыйзамсыз берүү фактысы боюнча айылдын аткаминерлери шектелген. Кармалгандар Нарын облусунун ички иштер башкармалыгы уактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кыргызстанда Рамзан Кадыровду сындаган чечен активисти Мансур Мовлаев кармалган. Бүгүн УКМК маалымат берип, анын Ысык Көлдө кармалганын билдирди. Анда активист терроризмге шектелип жатканы айтылат. 20 августта УКМК тарабынан эл аралык террористтик уюмдарга каршы жүрүп жаткан террористтик иш-чаралардын алкагында радикалдык идеологияны карманган мамлекеттер аралык издөөдө жүргөн 1995-жылы туулган Орусиянын МММ аттуу жараны Ысык Көл облусунун аймагынан кармалды. Такталгандай, жогоруда кармалган жаран 2023-жылдын январь айында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек арасын мыйзамсыз кесип өтүп, 1993-жылдын 21-декабрында туулган С.И.В. аттуу жарандын атына Орусиянын жаранынын жасалма паспортун колдонуп, Кыргыз Республикасынын аймагында жүргөн. Учурда кармалган активист УКМКнын тергөө абагында кармалууда. Көкбөрү боюнча клубтар арасындагы дүйнө чемпионатынын ачылышында президент Садыр Жапаров казак акынына аргымак убада кылган. Чемпионат жыйынтыкталгандан кийин президенттин атынан казак акыны Биржан Калдыбаевка тулпар тапшырылды. Сыйлыкты 20 августта президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев президенттин атынан тапшырган. Амин. Алла Таалам колдосун. Эч жаманчылык болмасын. Ысык Садыр Нургайшев кыргыз халкын жалгыз Алла колдоп, казак эли менен бирге берген осу тулпарын мың эсе кылып, Алла Таала кайтарсын. Эл аман, журт тынч бол, элге аман эсен жете берик. Сизге буйрук насип этсин. Биздин президентибиздин берген белегин сизге аманатыбыз тапшырып атабыз. Өзүңүз билесиз, мына кыргыз казак бир тууган эл. Биздин берген тапшырмасын. Нумат президентибиздин затар. Сизге буйрук насип этсин. Мына бул документти. Машалла. Алла разы болсун. Көп көп сиздерге. Бисмилла деп мине экен, тай экенбиз мына. Кошумчалай кетсек, Чолпон Ата шаарында өткөн көкбөрү боюнча клубтар арасындагы эл аралык кубокту Кыргызстандын Ынтымак командасы жеңип алды. Мелдештин финалында Кыргызстандын Ынтымак командасы менен Казакстандын Астана командасы ойноп, Ынтымак атаандашын 11 эсебинде утту. Ал эми 3-чү орунду Кыргызстандын Достук командасы ээледи. Эскерте кетсек, 13 августтан 20 августка чейин Чолпон Ата шаарында көкбөрү боюнча клубтар аралык дүйнө кубогу башталган. Мелдешке АКШ, Өзбекстан, Казакстан, Орусия, Уганстан жана Кыргызстандын командалары катышты. Генпроват иши боюнча айыпталып абакта жаткандар кайра ачкачылык жарыялай турганын билдиришти. Бул тууралуу алар 21 августта Бишкектин 1 май райондук сотундагы отурумунда айтышты. Саясатчы Азимбек Бекназаров тергөөнүн материалдары менен таанышууга мүмкүнчүлүк берилбей жатканын билдирди. Өткөндө койгон экинчиси иштин материалы менен таанышуу боюнча чечим алган эмес, токтому жок. Мындай мыйзамсыз процесстерге биз катышпайбыз, иши менен таанышпайбыз. Эртеңден баштап мөөнөтсүз ачкачылык жарыялайбыз. Кыргыз Республикасынын президентине, жогорку кеңешине, эл аралык уюмдарга биздин башка аргабыз жок калды. Ачкачылык жарыялагандан башка жолубуз жок. Şunu cereyat koyalım. Halk.
Talabımız? Ya, götürmüş getirirken balların bir kolay çarası var. Kün tertiğine girişken merakam. Yok, dur bir. İkinci, işte materyallarım ile tanışım boyunca kanday tertipte. Uygulamalı dostlukanlar kaçan tanışan, avukatlar kaçan tanışan, kamak dostlukanlar kanday tanışan, grafik düzgün yok, seçim alkan yok, alemi işte cevap ödettiğin cüyüne ihtimal toplamı yok. Seçim alınmaz emez. Boşaltıktan bir sotka atılıp vereyiz, iyi açık açınız yarayalayınız. Оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков Өзбекстанга берилип кеткен 4 пансионат боюнча пикирин билдирип, кезинде министр болуп турганда аталган жерлерди бербей койгонун айтты. 4 пансионатты берген бул кем бир акты бергенге барабар. 4 пансионатты мен министр болуп турганда бербей койгом өзбектерге. Азыр сатыр менен камчы 4 пансионат өзбектерге өткөн берип атат. Жаппай качай. Булар Ген прават ишиндеги мыйзамсыздыктар боюнча башка айыпталуучулар да айтып жатышты. Асыл Жапаров коркок, бар бийликти коркуш, коркок үчүн жабык өткөрүп атат. Эл аралык буюмдарга шенбенде болосуз деп жабык өткөрүп атат. Бизде дайыл жок, күнөөс жок бизде. Ден соолукту карап. Бүгүн Кыргызстанда кайсы иштебегенин, мыйзам иштебегенин дагы бир жолу көрдүк. Биз түшүнүк менен жашап калдык. Азыр 1 мүнөткө. Сот мына бүгүн балдардын башкаруу чарасы караш керек болчу, бүгүн карабай туруп чыгып кетти. Сот эчтеке чечпейт. Бүт барын бийлик агуй чече турганын мына бүгүн дагы биз көрдүк. Урматтуу эл журт. Ошон үчүн бул сотко биз ишенбейбиз. Баарыңыздар рахмат. Натыйжада ишти материалдар менен таанышуу үчүн деген негиз менен бүгүн 21 августтагы сот 5 сентябрга жылдырылды. Ал эми буга чейин саясатчы Равшан Жээнбеков, Кеңешбек Дүйшөбаев жана Жеңиш Молдокматовтор буга чейин иш боюнча материалдар менен таанышы албай жатышканын айтышкан. Ген прават иши боюнча айыпталгандардын айрымдары май айында дагы ачыкчылык жарыялап, кийин кайра токтотушкан. Кыргыз-Өзбек чек арасындагы ген прават суусактагы чынын жерин Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирген 20 жакын белгилүү саясатчы активисттер былтыр октябрда камалган. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 14-ү тергөө абагында отурат. Калгандары буга чейин түрдүү жагдайда үй камагына чыккан. Ген прават иши 8 айлык тергөөдөн кийин июнь айында сотко өткөн. Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы ишке жашыруун грифин койгон. Милиция аларды бийликти басып алууга аракет кылган деп айыптап жатат. Абактагылар мунун баарын саясий куугунтук катары сыпатташууда. Булар көлдү бергенден кийин эми жакында кара бураны казактарга өткөрүп берет. Кыргыздар жакшы карагыла. Булар биздин суубуздун, жерибиздин бардыгын таратат бардык мамлекеттерге. Биз булардан коркпойбуз. Биз кен прававатчылар, кен прават үчүн күрөшкөнбүз, дагы күрөшөбүз. Эми таластыктар кара бурану карап тургула. Эми булар кара бураны өткөрүп жатабасың казактарга. Темага отурула эле. Ысык көлдөгү 4 пансионаттын Өзбекстанга башкарууга берилишине негиз болгон документтерди ачыктап элге көрсөтүү маселесин бүгүн 21 августта абакта отурган оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков көтөрүп чыкты. Социалдык түйүндөр аркылуу жарыяланган ачык катта ал пансионаттарды Өзбекстанга берилиши көптөгөн суроолорду жаратып жатканын, ошондуктан өкмөт төмөнкү документтерди элге көргөзүшү керек экенин белгиледи. Өкмөт 4 пансионаттын Өзбекстанга берилиши боюнча бардык документтерди ачыкка чыгарышы керек. Жердин, мамлекеттин жана бийликтин ээси кыргыз эли. Элибиз бийлик кабыл алган чечимдерди билүүгө укуктуу. Өзгөчө жер маселесинде Ген прават Кыргызстандын менчиги болчу. Бийлик элди алдап, фактыларды бурмалап Өзбекстанга өткөрүп берди. 4 пансионаттын Өзбекстанга берилиши дагы көптөгөн суроолорду жаратууда. Ошондуктан өкмөт төмөнкү документтерди элге көрсөтүшү керек. Вашингтон сотунун чечими, кыргыз-өзбек бир чечимге келүү келишими, 4 пансионатты 49 жылга берүү келишими жана шарттары. Бул документтер элге чындыкты билүүгө жардам берет. Азыркы жана кийинки бийликтердин элди алдоосуна жолтоо болот.
4 пансионатты Өзбекстанга башкарууга берүү тууралуу чечим өткөн аптада белгилүү болгон. Мамлекеттик мүлк фонду Дилером, Алтынкум, Рохат жана Бустон Өзбекстанга 49 жылга пайдаланууга, ал эми жери ижара шартында берилерин билдирген. Бул боюнча президент Садыр Жапаров аталган пансионаттарды 2016 жылдагы Кыргызстанга кайтарып алуу популисттик кадам болгонун билдирип, мунун айынан соттошуулар жүргөнүн кыргыз тарап 40 миллион доллар төлөмөк болгондо пансионаттарды ижарага берүү чечимин кабыл алганын билдирген. Сиз Арча Медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада коомчулукта талкууга алынып, нааразычылык пикирди жаратып жаткан 4 пансионат боюнча айтып пикирин билдирген блогер журналисттерди маданият министринин орун басары Марат Тагаев сындап чыкты. Ал өз сөзүндө 4 пансионат боюнча жазып жаткандарды бекер поз деп атап, эмне болсо дагы элдин 91% бийликти колдой турганын жазды. Учурда Өзбекстанга кайрадан колдонууга берилген 4 пансионат боюнча тескери коомдук маанай жаратуу үчүн максаттуу маалымат таратып жаткан адамдарды көрүп, жаканы кармап, тобо дебеске арга жок. Кудайга шүгүр, кемеңгер элибиз түшүнүктүү, саясат жактан сабаттуу. Ошондуктан элдин колдоосу 91%га чейин жетүүдө. Ал эми Facebook'та 100'ге жетпеген Тилекмат Күрөңовко окшогон люмпендер, Сыргак Абдылдаевке окшош шизофрениктер, акыркы 5-6 жылдан бери эч жерде иштебеген, бир тыйын салык төлөбөгөн бекерпоздор, анан мурдагы бийлик учурунда бийликчил гезиттерди иштетип, болгон рекламаны ээлеп жаман көнгөн, азыр жем баштыгы кур калган Назгүл Мамытова, Алмаз Темирбек, Лейла Саралаева сыяктуу журналисттердин тобу бар. Алар пансионаттар боюнча жазып жатышканынан өздөрү уялбаса керек. Мен көрүп туруп унчукпай коялгыда эмесмин. Мамлекеттик кызматкердин Минтиев айтканы социалдык тармактын нааразычылыгын күчөтүүдө. Марат Тагаев буга чейин дагы Кемпровад Ортотокой боюнча бийликке жан тарткан постторду жазып сынга алынып келген. Кыргызстандагы эки көмүргенин эми Кытай менен биргеликте иштетет экенбиз. Бул тууралуу макулдашууну министрлер кабинетинен билдиришти. Ага ылайык эки өлкө биргеликте Агулак жана Бешбурхан гендерин иштетет. Келишимге министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров катышкан. Кытайдын Синьцзян Уйгур автономиялык районунда өткөн Кыргыз-Кытай бизнес форумунда кол коюлган. Номер 26 Ленин шайлоо округу боюнча кайра шайлоо боюнча үгүт иштери расмий башталды. Бул туурасында борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Белгилүү болгондой анда 25 талапкер ат салышат. Алгач 34 жаран арыз берген. Бирок БШК кээ бирлерин каттоодон баш тартса, айрымдары өзү баш тартышты. 28 майда бул округда мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөн. Бирок анда добуш сатып алуулар көп болгондуктан БШК анын жыйынтыгын жокко чыгарган. Кайра шайлоо 10 сентябрда өтөт. Бишкекте троллейбус автобустар 20 августтан баштап накталай эмес төлөмгө өттү. Тулпар долбоорунан билдиришкендей, система иштеп баштаган биринчи күндө шаар тургундары 53 000 сапар акысын накталай эмес акча менен төлөшкөн. Алар виза жана элкарт контактсыз карталары, виртуалдык NFC картасы, тулпар жана баланс KGM банк, Мегапей жана башка тиркемелер аркылуу сканерлөө жолу менен жүргүзүлдү. Ушундай кабарлар күндүн өзөгүн түздү. Бизди соцтармактардагы Арча Медиа баракчаларынан окуңуз. Көрүшкөнчө аман туруңуз.